А, келдиңби? Жакшы болду келген. Сары челек жөнүндө ыр жаздым эле, анда сага окуп берейин, кабыл алып койчу. Кайдыгерлик, өнүгүү жок айылда. Өлкө башчы келмек беле айылга? Ар бир жаран өз мекенин ойлосо, элибиздин көрөр күнү дайын да. Мындай жерди жер ааламга бербеген, ойлоп көрсөм, депутат жок келбеген. Баары келип суктанышып кетишет, аттиң дүйнө иши жок да сен менен. Сары челек, кылымдарга жашайсың, билбейм, мени өзүң ким деп атайсың? Чындык айтсам, кээ бирөөлөр ит десе, мен ишенем, ага белек жасайсың. Сени кордоп, пайдаланып жүргөндөр, ач курсак деп арам өмүр сүргөндөр, сага келген жарандардын акчасын сен деп алып, өзү үчүн үйгөндөр. Мен ишенем, чындык бир күн айтылат. Азыр жүрөм өзүмдү өзүм камчылап, жеп ичкендер жалган жалаа жапканда, жаш жүрөгүм кадимкидей жанчылат. Сары челек, сен өнүгүп өссүн деп, жегендерден бир аз калдым өксүү жеп, миллиондор жумшалбаса өзүңө, айтат элем, элдер бекер өтсүн деп. Сары челек, 2023.